Биздин редакцияга баласынын мээси кургап баратканын айтып, жардам сурап кайрылган эне бул жолу шылуундар ооруп жаткан баласынын сүрөтүн интернетке чыгарып, акча жасап жаткандарын айтып ыйлады. Айнур айым шылуундарга чалган. Алар бир учурда 1500 сом чогулган десе, бир туруп 13 000 сом чогулганын жана Айнур айымга которушканын айтышкан. Бирок иш жүзүндө эч кандай акча которулган эмес. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Биз буга чейин интернетке кайрылганбыз. Ошо балам Раян, 10 айлык, ошо операцияга муктаж болуп атканбыз чет өлкө, Индияга. Врачтар ошо башында киста, мээси кургап баратат дейт, эпилепсия деп диагноз коюлган. Ошо эпилепсиясы тез тез кармап турат. Эми буга чейин ошо каражат чогулганын себеби, бир эмес, эки жолу алданып калдык. Ошо башка баламдын сүрөтүн интернеттен алып алып, башка карталарды коюп жатыптыр. Ага ишенбеңиздер. Ошо жаман акыбалда болуп калдым. Ошо балам, наристеги баланын, тили чыга элек баланын ошентип акчасын жеген, артынан акчасын жеген адамдарга. Урматтуу кыргыз эли, экранда жазылып турган гана номерлерге акча которуңуздар. Раяндын айыгып кетишине салым кошосуздар деген үмүттөбүз.